Ош шаарынын мэри болуп Таалайбек Сарыбашев шайланды. Ага шаардык кеңештин 45 депутатынын 44 добуш берген. Сарыбашев мэрликке альтернативасыз жалгыз талап кереле. Добуш берүү алдында ага шаардык кеңештин депутаттарынан бири да суроо беришкен жок. Анын ордуна талапке программасын тааныштыруу учурунда депутаттар укта отурушкандыгын шайлоонун жүрүшүнөн тартылган фотолордон көрүүгө болот. Укта отуруп программасын укпаганына карабай депутаттар бир добуштан аны шайлап беришти. Саясат талдоочулар бул көрүнүштү сынга алышты. Конечно, это неправильно. Обязательно нужна альтернатива. И мы же строим как бы правовое демократическое государство. Но то, что сейчас произошло на юге, в Аше, говорит о том, что мы даже от того, что декларируем, отступаем. Понимаете? А на юге это все проглатывается очень, очень быстро. Вот в Бишкеке еще может быть какое-то гражданское общество есть, но на юге, как показывает опыт, это же практика, все люди молчат спокойно, как бы и проголосовали. Значит, в Аше, на юге, там еще хуже ситуация, чем в Бишкеке. Поэтому это процесс, я думаю, что это естественно. К сожалению, пока у нас нет демократии, мы на пути, и мы недалеко ушли от наших соседей. Сарыбашевтын 10 пункттан турган программасын коомчулук дароо эле сынга алды. Ар бир үйгө домофон киргизем, мугалимдердин айлыгын көбөйтөм, жолдорду кеңейтем сыяктуу убадалары жөн эле айтылган сөздөй болуп калды дешүүдө. Анткени домофондор 1000 сомдон ашпайт, аны ар бир адам өзү коюп алат. Мугалимдердин айлыгын көтөрүү республикалык деңгээлде чечилчү маселе жана башкалар. Айтор эл көйгөйүн чечүү программа катары кабылдашкан жок. Аэрофлот клаус бошту, Сарыбашев буга чейин өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү катары иштеп келген. Ага чейин Алай районунда аким болгон. Губернаторлукка келерде анын иш тажрыйбасы жоктугун сындашкан. Ошого карабай бул кызматта 3 жылга жакын иштеди. Мэрликке келгенин айрымдар облус башчысынын атуулук супарасы курук, шаар майлуу сүттүү жер деп келди деп түшүндүрүп жатышат. Сарыбашевтин базарчылыктан өлкөнүн экинчи борборуна мэр болуп, өтө тез көтөрүлгөнү коомчулукта ар кандайча жоромолдонууда. Буга чейин айрым жалпыга маалымдоо каражаттары анын жогорку билими тууралуу диплому жоктугун жазышканын эске албаганда да, андан ишинен натыйжа көрсөтө алган жетекчи чыкпайт дегендер четтен чыга баштады. Сарыбашев тууралуу коомчулуктун эсинде калган дагы бир учур. 2016 жылы июнда Ошто өткөн эл аралык этномаданият фестивалында жамгыр жаап жаткан учурда кол чатырын жардамчысына көтөртүп коюп отурган фото интернетте тарап, коомчулуктун сынына кабылган. Соц тармактарда чиновниктерди шылдыңдоо максатында кол чатыр кармаган флешмоб дагы жайылган эле. Ошентип бүгүн экинчи борбордун мэри шайланды. Алдыда Бишкектин мэрин шайлоо турат. Оштогу көрүнүш Бишкекте да кайталанбаса болгону. Ушу шаарыбыз болсо экен, жакшылыктар келсин.